Kutman geç dostlar. Hakeci'nin gezekteki, tüz efirdeki seminerine hoş geldinizler. Bugün biz sizlerden Seyil Kaldıbayeva, Cinamin Çolkun Bekpolotova sizlerden kızmaktınızlarda biz. Kutman geç, bizden AHKG YouTube kanalımızdan daimki görermandarı, jana konuktoru köптөн бери түз эфирге чыга элек эле, сагынышып калдык болуш керек. Бүгүн түз эфирге биз бекер мындай жөн жерден чыккан жокпуз. Анткени силерге AHKG'den эң сонун жаңылыгыбыз жана сиздердин сүйүктүү келечектен көптү үмүттөнгөн балдарыңыздарга сонун мүмкүнчүлүктү берип атабыз. Мына ошол жөнүндө буюрса, бул бирок биздин эфирдин аягында айтабыз кандай сюрприз экенин, бирок ага чейин биздин темабыз бул балдарыбыздын келечегине керектүү soft skillsдер жөнүндө, башкача айтканда жумшак көндүмдөр жөнүндө сүйлөшөбүз. Достор, баардыгыңыздар эле акыркы күндөрү Азербайжан жалкоолор эле soft skills жөнүндө сүйлөбөсө баардыгы сүйлөп атышат, э? Ар бириңиздер уксаңыздар керек, бирок soft skills деп көп жерде айтылганы менен көпчүлүк ата-энелер үчүн бул кандайдыр бир мындай түшүнүксүз, белгисиз зона болуп келет да. Бул эмнеге мынчалык модага айланды, бул эмне үчүн керек бул нерсе, айрыкча балага мунун кандай кереги бар деген сыяктуу суроолор, түшүнүксүз учурлар абдан көп биз ата-энелер менен иштешкенде. Бүгүн биз ошон үчүн бүгүнкү эфирди, семинарыбызды так ушул темага арнадык. Анткени мүмкүндө soft skillsдерсиз кандайдыр бир ийгиликке жетүү, чоң жашоодо бир комфорттуу орун табуу, ал тургай бактылуу болуу дагы мындай өтө кыйын экенин да соңку изилдөөлөр көрсөтүп, бүгүнкү күндө ошон үчүн бүт дүйнө жүзү азыр soft skills менен ооруп жаткан гезит десек болот. Ооба, чындыгында бүгүнкү күндө Европада, ошол эле батышта ири-ири компаниялар, мурун мисалы адамдын IQ'сун билип коюп ошол нерсени текшерсе, бүгүнкү күндө ар бир адам өзүнүн кесиби менен бирге, мисалы аябай кыйын катуу көндүмдөрдү деп койсо, твердые навыки деп, hard skills деп коет, мисалы ошону менен бирге канчалык деңгээлде ал коллегалар менен тил табыша алат, канчалык деңгээлде конфликтти туура чече алат, канчалык деңгээлде стресске туруктуу, эмоциясын башкара алабы, өзү менен иштешкен мындай осознанный, э, мындай өзүнүн бир жалган чектеген ынанымдары менен иштешкен адамбы, өзүн канчалык терең тааныйтына, ушунун баардыгын текшерип туруп, анан мисалы собеседование деп коебуз го, интервьюда ошонун баардыгына көңүл буруп калган заман. Мисалы азыркы учурда көптөгөн компаниялар, же болбосо кайсы бир коллективдер менен сүйлөшүп калсаң, айтыш мүмкүн да, ооба, ал ишин кыйын билет, бирок адам катары аябай аны менен иштеш кыйын, андан көрө мүнөзү жакшы адамды алып туруп үйрөтүп алганыбыз артыгыраак деген ойлорду да угуп калабыз да. Мындайча айтканда soft skills, жумшак көндүмдөрү жок адам оңой менен коллективге дагы, чөйрөсүнө, керек болсо үй бүлөсүнө, керек болсо ошол эле жолдошу менен болгон жашоосунда, кыскасы, тил табышып ошол жака батып сиңип кетиши өтө кыйын болот да. Демек балдарыбызды биз жалаң гана баага такабай, билим алышы керек, укмуш адис болушу керек дебей, аны менен кошо биз жумшак көндүмдөргө дагы үйрөтүшүбүз керек. Мисалы бир нерсени айтып калышат, э, Чолпон айым, эмне үчүн троечниктер менен двоечниктер отличниктерге караганда ийгиликтүү, же болбосо аябагандай көп мындай тобокелдикке коркпой бара алышат деген дагы бир актуалдуу суроолор болуп калат го. Ушул жөнүндө дагы оюңузду айта кетесиз, анан балким андан ары улантабыз. Ооба, мен бир кыскача жумшак көндүмдөр деген терминдин өзүнө чечмелеп бир аз түшүнүк берип кетким келип атат. Себеби жумшак көндүмдөр жана мен айткандай көп айтылат да, бирок эмне экенин биз билбейбиз да. Кээ бирлер жумшак көндүм бул эмоционалдык интеллект деп жүрүшөт, кээ бирлер жумшак көндүмдөр бул коммуникация деп түшүнүшөт да. Жумшак көндүмдөр бул soft skills деп англис тилинен алынган, soft жумшак да, бирок биз түшүнгөндөй жумшак эмес, булар кандайдыр бир өзгөрүлүп турган, өнүгүп турган түшүнүк, ушул мааниде да жумшак деген көндүм. Анан ийкемдүү десек болобу? Ийкемдүү, э,
көндүмдөр. Анан бул биринчиси, экинчиден эмне үчүн ийкемдүү? Анткени бул көндүмдөр биздин жашоодогу ар кайсы бардык чөйрөбүздө же болбосо бир нече профессионалдык чөйрөлөрдө колдоно турган көндүмдөр да. Мисалы үчүн катуу көндүмдөр дегенибиз бул бир эле бир кесипке же болбосо бир сферага тиешелүү белгилүү бир билимдер, көндүмдөр. Биз ошолорду үйрөнүп алабыз дагы ошол бир багытта эле бир кесибибизге же бир сферада колдонобуз да. Мисалы компьютердагы басканды же болбосо колдонгонду үйрөнө, бир машинада тиккенди же жана бир башка бир машинаны колдонгонду үйрөнүп алабыз дагы ошол кесипке ошол катуу көндүмдөрүбүздү биз дайыма 30 жыл, 50 жыл, 40 жыл колдонобуз да. Жумшак көндүмдөр бул жашообуздун бардык чөйрөсүндө ар кайсы кесипте, ар кайсы сфераларда колдонула турган көндүм жана ошол сфералардагы биздин эффективдүүлүгүбүздү, биздин баабызды көтөрө турган көндүмдөр да. Мисалы айтсак, ошол эле стресске туруктуулук десек, бул кайсы чөйрөдө болбосун, кайсы кесипке те болбосун, адамдын ошол стресске туруктуулук сапаты же болбосо көндүмү сөзсүз керек болот. Ошол эле коммуникативдик көндүмдөр, ошол эле эмоционалдык интеллект, ошол эле максат кой жана башка кайсы жумшак көндүмдү албай эле бул жашоонун бардык сферасында кайсы кесип болбосун ошол адамдын ценность деп коебуз э, баалуулугун кызматкер катары көтөрө турган көндүмдөр. Мына ошон үчүн бул soft skills азыр бүгүнкү күндө жанагы ийгиликке алып келе турган. Жана Сейил айым айтпадыбы? Hard skills'ler, yoksa katı göndümü okumuş profesyoneldi bu. Birok, eğer de adamlar benim tilt alış albasan, bir kadardır bir şimdi seçimlerde uzakça mıhtı kavla albasan, streske turuktu olsa, konfliktü adam bolsa, al anday kızmatker, cemaatta, yoksa kadardır bir kampanya için ançalık bağlı mesela. Ооба, менин жеке тажрыйбамда кээ бир кардарларым келип калат дагы, алар өзүнүн жашоосунда бир нече жумушту алмаштырган болот. Анткени алардын ою боюнча шеф жаман, коллектив жаман, анан ооба, кайсы бир жумушунда чындыгында жаман деп коелу да, бирок экинчи жумушунда, үчүнчү жумушунда кайра кайра эле ошол жумушун алмаштыра берсе, демек бул жерде олуттуу ойлонууга туура келет. Чын эле ал иштеп аткан компанияларда проблемабы же адамдын өзүндөбү дегендей. Ошондуктан кийин балдарыңар бир жерге өзү сүйгөн бир ишини менен ошол коллективге сиңип аралашып, ал жакта кадыр барктуу болушун кааласаңыздар, анда сөзсүз түрдө балдарыбызга кичине чагынан эле конфликтти кантип чечиш керек жана жумуштагы стресстерге кандай мындай туруктуу болуш керек, кыскасы ушул жагынан кадимкидей үйрөтүп койсок, алар келечектеги жашоосунда кыйналбай жашап кетишмек да. Тилекке каршы, бул нерсени колдон келсе бала бакчадан баштап мектепте, үй бүлөдө үйрөтүшүбүз керек эле, бирок бизде тилекке каршы академиялык эле, мисалы ошол эле физиканы, химияны, биологияны үйрөтөбүз, тарыхты өтөбүз, бирок балдарыбыз жыйынтыгында мээлер укмуш вундеркинд балдар бар, а бирок мамиле түзүүгө жөндөмсүз, же болбосо аралаша албайт, кыскасы же ошол эле интернеттеги маалыматтын көптүгүнөн баш айланып, кайсынысы чын, кайсынысы калп, кайсыны окуш керек, кайсыны окубаш керек, мындайча айтканда медиа сабаттуулукка үйрөнгөн эмес болушу мүмкүн. Кыскасы ушул жаатта мен чакырат элем, негизи эле балдарыңарга силерге кызык болсо soft skills'ти өздөштүрүп э. Мисалы керек болсо мен айтат элем, балдарыңар менен кошо өзүңөр деле окусаңар болот э. Анткени балдарыбыз эле эмес, биз өзүбүз деле бул нерсени билбейбиз. Мисалы бизге Чолпон айымга деле бала тарбиялоо курсунда көп жазып калышат э. Мен ачуумду башкара албай баламды сабап салдым э. Кызымды сабап салдым, анан өкүнүп калдым. Мен ачуумду башкара албай катуу кыйкырып күйөөм менен уруша кеттим деп жазгандар болот. Бул эмне себептен? Анткени бул адамдын эмоционалдык интеллектиси төмөн, башкача айтканда эмоциясына өзү кожоюнду кыла албайт. Аны болсо ага эч ким үйрөткөн эмес, өзү да изденген эмес. А бул керек мындай эмоционалдык интеллекттин төмөндүгү бул жумушта эле эмес, чөйрөдө эле эмес, бул күйөөсү менен болгон жашоодо, балдарын тарбиялоодо аябагандай терс таасирин тийгизет да. Ошондуктан бул нерсени балдарыбыз менен бирге өзүбүз деле үйрөнүп алсак, менимче ашыктык кылбайт.
Турайтас, жана сиз айтып кетпедиңиз бе? Азыр баягы чоң-чоң компаниялар ошол жана интервью кылып өзлөрүнүн да баалуу сотрудниктерди, кызматкерлерди тандап алганда, ушул биринчи кезекте ошол soft skills'терди, ошол жумшак көндүмдөрдүн деңгээлин, канчалык деңгээлде өнүккөнүн карайт экен депчи. Анткени hard skills же болсо катуу көндүмдөргө үйрөтүп алса болот да. Себеби бир эле билимдерди кайра-кайра көндүрүп үйрөтүп алса болот экен да. Анан менин бир чети таң калганым, бир чети кубанганым, бүгүнкү күндө биздин өлкөдө дагы ушул нерселерге мындай бир чети көңүл бурулуп, бир чети кандайдыр бир мындай актуалдуулукка ээ болуп баштады да. Мен жакында мен өзүм турмушума бир мисалды келтирейин. Мен балам ошо жанагы олимпиадалык борборго тандалып алуучулардын баягы талапкерлердин катарында эле да ошого кадимкидей сынактан өтүшүп бир катар этаптардан сынактан өтүшкөндө анан ошонун ортосундагы биринчи ошол академиялык бөлмөсүн текшеришти билими. Анан андан кийинки этабында ушул soft skills'лерди текшеришти да. Мен биринчи жолу туш болдум да биздин өлкөдө ушундай экенин. Анан ошактан ошол эмоционалдык интеллектти текшеришти, стресске туруктуулугун текшеришти, командада иштей ала тургандыгын текшеришти. Анан ошо биздин ата-энелерди чакырып, ата-энелер менен болгон интервьюда алар айтышты да, балаңыз канчалык сиз айткандай вундеркинд болбосун, эгерде ушул экинчи этапта жакшы жыйынтык көрсөтпөсө, биз бул олимпиадалык центрге алабайбыз депчи. Эмне үчүн? Анткени алар кийин дүйнөлүк олимпиадаларга чыгышат Кыргызстандын атынан. Анан ошол жерде команда менен иштей албаса, аякта утуу болот, утулуш болот, аябай чоң нагрузка болот. Демек стрессти башкарып алса, анан дагы эле ошол мисалы үчүн утуп барат э, 1-1.05 балл жетпей калып, мисалы үчүн орун албай калган учурлар болот. Ошол кезде эмоциясын башкара албаса, демек бизге андай кадрдын же болбосо андай тарбиялануучунун кереги жок деп түшүндүрүшкөн. Мен ушунчалык таң калдым да, бир чети аябай кубандым ушул нерсеге көңүл бурула баштаганыначы. Демек бул нерсе эми мындан ары дагы бизде баягы өнүгөт, уланат. Эми бизде дагы чоң компаниялар ушул так ошол soft skills'лерди талап кылып баштайт да. Анткени жана сиз айтпадыңыз, биз айткандай бул жашоодо, жеке турмушта профессионалдык чөйрөдө дагы адамдын баалуулугун, ценностин көтөргөн, майнаптуулугун, продуктивдүүлүгүн арттыра турган так ушул баягы жумшак көңүлдөр экен да. Анан мен дагы мурун таң калчумун да, жана сиз айткандай эмне үчүн мисалы үчүн мен менен чогуу окуган мектебимде классында чогуу университетте бир курста окуган ошо 10 жыл 5 жыл окуп бир дагы жолу үнүн укпаган балдар бар эле да. Эчтеке жооп бербей эптеп эле бүткөн. Анан кийин уже чоң жашоого аттангандан кийин эле жолугуп калсам, бирөө мектептин заучу, бирөө бир бизнести ачып алган, ушунчалык жашоосунда мындай ордун таап алган. А мен таң калып элем да, бул кандай чалып кетти, атында жазалчы эмес беле депчи. Анан кийин өзүм баягы психолог окуп, анан кийин ушул чөйрөдө көп изилдөөлөрдү жүрүп окуп түшүнгөндөн кийин анан түшүнүп атпайм, аха, демек булар ошол өзүнүн жумшак көндүмдөрүн баягы мисалы үчүн университетте экзамен тапшыра албайт да, бирок ошол мугалимдин тилин таап, тиягынан чыгып сүйлөшкөндү үйрөнүп алган мисалы. Анан кеч келе эки ала берип, мисалы үчүн баягы стресске көнүп калышкан, ушул сыяктуу жашоодогу көндүмдөр алардын баягы табигый түрдө жумшак көндүмдөрүн баягы өнүктүрүп койгон экен да, азыр ойлосом. Ооба, мисалы мен дагы мектептеги, сиз айтып атсаңыз Чолпон айым, мектептеги кай бир классташтарым көз алдыма тартылды. Биз мындан 5-6 жыл мурун 20 жылдыгыбызды өткөрүп, анан жолуктук да көп жылдан кийин. Карасам эле дал эле сиз айткандай таптакыр эле эптеп эле үчтү дагы эптеп алгандар эми укмуш ийгиликтүү да. Анан ал эми аябай бешке окугандар менен салыштырганда чындыгында асман менен жер. Ошондо азыр ойлонуп атпаймынбы, чын эле алар баалары төмөн болгон, бирок бул жашоодо бышып калгандыктан бул жашоодо өзүнүн күн астында ордун табыш үчүн алар мисалы коркпой эле, корксо дагы ойнолот, коркпосо дагы ойнолот деген нерсе менен алдыга мындай алдыга эле жылып, кыскасы мындай
эл менен оңой тил Айла табышып жок, жумшак көндүмдөрүн өндүрө өнүктүрүп өнүктүрүп алыштым да. өнүккөн элим да интеллектуалдык жактан артта калса да жумшак көндүмдөрү биринчи алдыга кетип чын эле элдин арасына сиңип кетиш үчүн чындыгында аябай таң калыштуу анан бирок бул жерде кайра бир суроо туулат да ошондо биз балдарыбыздын мисалы мындай го табиятынан эле төрткө же бешке окуй албаган балдар болот да мындайча айтканда ал окуучу эмес канчалык аракет кылып репетитор жалдап бересиң өзүң отурасың барып мугалим менен сүйлөшөсүң кошумча сабактарына катыштырасың бирок такыр эле төрт же бешке окуй албайт да ошондой учурда ой келет мисалы бул баланын демек табиятында жакшы окуганга мүмкүн эмес деп туруп эгер ошол балаңызга жакшылап анализ кылып мындай байкоо жүргүзө турган болсоңуз сөзсүз түрдө ал адамдар менен кыйын баарлашкан адамдарды кыйын жумшай алган адамдар менен кыйын тил табышып аларды бир нерсеге оңой макул кыла алган же болбосо бир нерсени оңой сата алган кыскасы ушундай аябай ийилчек бат адаптация болгон балдар болуп чыгат да анан демек булардыкы түшүнүктүү булар чоңойгон жашоосунда деле ары бери болуп жашоосун мындай бир нукка салып кетишет дегендейчи ошол себептен биз мектептен бааларына карабай туруп балдарыбызга мындай көңүлүбүздү чогорбой эми бул окуган жок бул адам деле болбойт го деп бүгүнкү күндө ушундай балдарыбыздын жашоосуна чоң крест коюп койбой жок биз айтып аткан жогорудагы soft skills-терди үйрөтсөк анда сөзсүз түрдө балабыз мындай тырмакчанын ичинде талаада калбайт да да бир нерсени белгилеп кетейинчи айрым ата энелер ойлоп жүрүшпөсүн бүттү эртеңден баштап мектепке барбай эле кой окубай эле кой жок табиятынан окууга жок балдар деген да кылсаң эле ошол эле болот деп жүрүшпөсүн биякта биз академиялык билимдин баасын түшүрөлү деген жокпуз да биздин максат эгерде мисалы үчүн карасаңыздар эгерде баланын академиялык билимдерге абдан шыгы болсо ал нерсени сөзсүз өнүктүрүш керек академиялык билим менен бирге эгерде soft skill жумшак көндүмдөрүн дагы өнүктүрсөңүз сиздин балаңыз укмуштуудай биз элестете албаган дагы бийиктиктерге жетиши мүмкүн да бул баягы куштун эки канаты сыяктуу да эгерде биз бир канатын эле академиялык эле билимди бере берсек бир канаттуу куш алыс уча албайт э а эгерде биз экинчи канатын жумшак көндүмдөрүн кошо өнүктүрүп өстүрүп берсек элестетиңиз эки канаттуу куш кандай гана бийиктиктерге жетиши мүмкүн мына ушул туурасында сөз болуп жатат да биздин убакта мисалы только IQ-га көңүл бурулган IQ кандай ошон үчүн жанагындай бир тесттер бизди канча стресс кылып IQбузду текшерип анан IQсу төмөн болуп калгандарыбыз стресс болуп мен вообще келесе отурбаймынбы деген сыяктуу IQсу бийик балдарга ушунчалык көңүл бурулуп ким эле укмушсуң азаматсың мына биздин звездочкалар мына биздин келечегибиз IQсу төмөндөр как будто мындай келечеги жок сыяктуучу болгону азыр ошо жаңы көндүмдөр жаңы мүмкүнчүлүктөр ошону баягы өткөрүп жибербей биздин балдарыбызга ушул нерсени үйрөтүп коелу деген максат да мен өзүмдүн ошо IQ боюнча тест тапшырган учурларымды эстеп кеттим анан меники дайыма төмөн чыгып калчу эле да анан сиз айткандай мен анда мээм иштебей турбайбы деп өзүмдү аябай жаман сезчүмүн анткени жанымдагы классташтарымдыкы өзгөчө жанагы так илимдерге жакын классташтарымдыкы аябай бийик чыгат эле да анан кийин өзүм ошол нерселерди эстеп көрсөм көрсө менин так илимдерге эмес көбүрөөк эмпат экеним көбүрөөк сезимтал адамдардын маанайын сезе билгичтигим аларды өзүм алардын ордуна өзүмдү кое алганым алардын сезимдери менен эсептеше алганым аларга жардам берүү каалоом болгону бул менин башкача айтканда күчтүү жагым экенин көрүп анан кадимкидей азыркы профессиямда азыркы кесибимде ошол нерсем көбүрөөк жардам бергенин байкадым да демек бул жерде айтканда ошондо менин ошол кезде эле кандайдыр бир деңгээлде IQ төмөн болгону менен башка жумшак көндүмдөрүм деп деле айтсам болот го жумшак көндүмдөрүмдө жакшы өсүштөр бар экенин көрсөк болот демек эмне кылабыз чолпон айым айткандай эки канатына тең маани беребиз бирок кээ бирөөнүн бир канаты все таки
бир канатында күчтүү сапаттар болбосо анда жок дегенде ушул экинчи soft skills'ин өнүктүргөнгө аракет кылабыз. Бизде жакшы боюнча жакшы эле айтты окшойт, э, түшүнүктүү болду деп мен үмүттөнөм. Бул эмне менен жейт деген суроого жооп алышты. Окшойт, урматтуу ата-энелер. Азыр эми баягы конкреттүү түрдө бир негизги жашоодо өтө керектүү болгон бир soft skills'терге же болбосо жумшак өнүмдөргө токтолуп, ошолорду чечмелеп кетсек. Бизде негизи Z Академия деп бир жылдары ушундай бир проект менен ушу балдарга soft skills боюнча сабактарды өткөн элек. Анан ошондо биз балдарга максатты кантип туура коюп, кантип туура чечиш керек, конфликтти кантип туура чечиш керек, стрессти кантип ресурска айландырсак болот, эмоциябызды кантип башкарып, эмоцияга кожоюн болсок болот, медиа сабаттуулук, креативдүүлүктү өнүктүрүү, билим алуу стилин билип алып, ошого жараша аны колдоно билүү деген сыяктуу кесипти туура тандоо деген сонун билимдерди берген элек да. Мисалы, анын ар бирине токтоло турган болсок, бүгүнкү күндө конфликтти туура чече билүү көндүмүнө токтолсок, э, мисалы, конфликт бул жашообуздун бөлүнгүс бир бөлүгү. Мындай конфликт жок жашоо болбойт. Эки адам бар жерде, демек, сөз түрдө сүрлүшү, эки адам бар жерде сөз түрдө кагылышуу, сөз түрдө эки башка пикир, кайчы ойлор болот. Анан ошол жерде эми кеп бизде мындай да көбүнчө бул конфликтте ким көбүрөөк күнөөлүү? Ошону тактаганга киребиз да. Мен ал минтип койгончу, мен минтим. Жок, бул үй бүлөлүк жашоодо дагы деги эле чөйрөбүздө, коллективдин арасында деле конфликтти кантип туура чечсек болот? Башкача айтканда, ушул баягы конфликт тескерисинче биздин мамилебизди алыстатпастан, мурункудан да жакындатып, мурункудан дагы, мисалы, команданын ичинде болгон конфликт команданы мурункудан да эффективдүүрөөк кылып, күчтүүрөөк кылып, ал эми үй бүлөдө жубайларды ого бетер бекемдегендей кантип чечсек болот? Мунун өзүнүн техникалары бар. Ошол эле, мисалы, конфликт учурунда сүйлөшүп атканда эмоционалдык интеллект маанилүү, тон, анткени конфликттин 99% себебинин 99% бул тондун бийиктигинен болот экен да. Ал эми тонун, өз тонун кандай адамдар башкара алышат? Эмоционалдык интеллектиси бийик адамдар башкара алышат да. Демек, конфликтти чече билүү бул тек гана коллегалардын арасында эмес, үй бүлөлүк жашоодо дагы өтө маанилүү. Эгер биз балдарыбыз кичинекейинен эле бир туугандарын, мисалы, беш балаңыз болсо, беш бир тууган сөз түрдө конфликт алып кетет, э, анан биз апалар эмне кылып жатып калабыз? Барып адвокат болобуз же сот болобуз же жазалачу болобуз. Бирок ошол жерде биз тилекке каршы конфликтти кантип туура чечиш керек экенин үйрөтпөйбүз. Тескерисинче, ким күнөөлүү, кимдерди көбүрөөк жазалашым керек, кыскасы, аларга актанууга жол беребиз бул жерде деген. Ошондо алар кийинки жашоосунда, кийинки өмүрлүк жубайы менен, коллегалары менен конфликтти кантип чечишке даяр болбойт. А бул нерсени үйрөтүү, мындайча айтканда, эгер өзүбүз үйрөнүп алсак, балдарга үйрөтүү албетте оңой эле. Муну биз өзүбүздүн жеке жашообуздан деле айта алат болушубуз керек. Мисалы, Чолпон экөөбүз тең апабыз, Чолпон экөөбүз тең үй бүлөлүк жашоону башыбыздан кечирген адамдарбыз дегендей. Мунун маанилүүлүгү, мисалы, мен бул конфликтти чечүүнүн көндүмдөрүн үйрөнгөнү үй бүлөдө кадимкидей мындай башкарып кетүү, конфликт курчуп кете электе алдын ала коюу, же болбосо бизди жакындаткандай чечип алуу. Муну мен өзүм эле кылып келаткам. Анан таң калыштуусун, кызым турмушка чыккандан кийин бир нерсени көрдүм да, мен ага үйрөткөн эмесмин, тек гана өзүм ошону үйрөнүп кыла бергем. Бирок ал кийин мен анын жолдошум менен болгон мамилесинде, жолдошум менен майда чүйдө конфликттерди чечип атканын көрүп, мен өзүмдү көрдүм. Анан ошондо мага тык деди да, балдарга биз айтабыз го, сөз менен үйрөтүп кереги жок, өзүң кандай жашасаң эле ошону кийинки жашоосуна алып кетет депчи. Анан мен аябай мындай өзүм менен өзүм сыймыктанып койдум. Вау, демек, кызым мени кайталап атса, анда күйөөсү менен мамилесинде сөзсүз түрдө эме жакшы жеңилдиктер болот дегендейчи. Ошондуктан балдарыбызга сөзсүз түрдө конфликтология деген сабак өтүп билим беришибиз керек, албетте жашообуз менен, эми ар кандай ыкмалар менен.
Туура айтып кеттиңизчи, чын эле көп учурда бизде ата энелер биз өзүбүздө дагы ушул көнүмдөр жок болгондуктан көп учурда биз балдарыбыз менен мындай туура коммуникация кылганды кыйкырбай конфликтсиз сүйлөшкөндү дагы билбейбиз да. Ошондуктан ушул моделди аларга сиз айткандай өткөрүп берип коюшубуз мүмкүн да, өзүбүз аңдабастан элечи. Анан жана сиз башында айтып кетпедиңизби, чын эле абдан көп ушу ата энелер курсунда бир 90% десем жаңылышпайт болушум керек, 90% ата энелер ушул конфликтсиз сүйлөшүү, балага кыйкырбай таасир этүү деген темага келгенде мен атайын тапшырма берем да, ошону келгенде бир 90% ата энелер биринчи жолу ал тапшырманан өтө алышпайт да, аткара алышпайт. Баары жана сиз айткандай чыдабай кетип кыйкырып алдым, уруп койдум, такыр өзүмдү кармай албай калдым деген учурлар аябай көп болот да. Бул дагы ошол сиз айткандай эмоционалдык интеллекттин ата энелерди бизде өзүбүздө төмөн экендигине кабар берет да. Анан бул эмоционалдык интеллектти өнүктүрүүнүн эң негизги эмне үчүн бул бизге керек? Бул биринчи кезекте өзүңдүн жеке бактылуулугуң үчүн да. Мисалы үчүн эмоциясын туура башкарып, тескерисинче ошол эмоцияларды контролдой албай, же болбосо бекитип, күчтөп бекитип коюп чыгара албаган сыяктуу ата энелерде көп комплекстер пайда болот. Ошол комплекстерди биз кайра балдарыбызга өткөрөбүз. Эгерде биз ошол эмоциябызды туура башкарганды үйрөнсөк, бул биринчи кезекте өзүбүздүн жеке бактылуулугубуз ички, стресс болбойт, конфликт болбойт көп. Анан экинчиси ошол эле командада же болбосо жамаатта иштегенге абдан жеңил болот да. Себеби кандай ситуация болбосун биз ошол эмоцияларыбызды башкаруу аркылуу кандай любой конфликттен же болбосо стресстен оңой эле чыгып кетүүгө мүмкүн да. Ошондуктан бүгүнкү күндө эмоцияны башкаруу сиз айткандай ушу балдарыбыздан башталса абдан сонун болмок. Себеби айрыкча подростковый убакта, өспүрүм куракта өтө көп проблемалар болот балдар менен. Ошол негизи ушу мега ата энелер курсуна келген ата энелердин көпчүлүгү так ушул өспүрүмдөрдүн ата энелери да. Себеби ага чейин баягы бала кичинекей, уруп согуп кыйкырып койсо дагы колунан келет. Анан баягы өспүрүм кезде проблемалардын баары чыгат эмеспи? Сен кыйкырсаң ал да кыйкырышы мүмкүн, же болбосо кыйкырып жазалай турган болсоң кетип калышы мүмкүн, эмне кыла аласың деген сыяктуучу. Демек бул жерде эки төмөн интеллект, эмоционалдык интеллекттин кагылышы башталат да. Ошондуктан ким катуураак кыйкырат деген мелдешпи? Кимдин эмоционалдык интеллекти төмөнүрөөк деген мелдеш да. Анан ушундай ушул нерселерди болтурбаш үчүн ушул эмоционалдык интеллектти өнүктүрүү абдан зарыл да. Дагы бир учурдагы олуттуу көйгөй бул негизи статистика боюнча коомдун 90 почти 90% деп айтышат өзү сүйбөгөн жумушка барып бактысыз абалда жашашат экен да. Эгер биз балдарыбыз ошол абалда калышын каалабасак, анда балдарыбыздын кесип тандоосуна да керектүү бир маанилүү нерсе бул өзүн терең таануу. Албетте биз ата эне катары биринчи кезекте өзүбүздү өзүбүз тааныбасак, анда өзүбүздү терең таануу канчалык маанилүү экенин аңдабасак, демек балдарыбызга деле бул маанилүү эмес деп туруп, анан баягы эле көнүмүш адатка салып, азыр айти престиждүү болуп атат деп балаңдын ал кесипке ылайыгы барбы жокпу, жөндөмдөрү туура келеби, күчтүү жагы ошол жакка ылайыктуубу дебей туруп эле барып туруп айтиге тапшыртып коебуз, же болбосо эптеп эле бир диплом алып кой, диплом деген керек, же тиги окуу жайыбызда таанышыбыз бар, ошол жакта окуп кой, же кызга окуунун эмне кереги бар деген сыяктуу өзүбүздү бир чектеген түшүнүктөрүбүз менен кесипти дагы туура эмес тандоосуна өбөлгө мындай себепкер болуп калабыз да. Жакында эле мага бир өспүрүм кыз жазып калды инстаграм баракчама. Мен негизи аябай психолог болгум келген, бирок ата энем каршы чыгып туруп мени мугалимдикке тапшыртып коюшту дейт. 11-де бүткөн кыз экен, а бирок мен өзүм мугалим болгум келбейт. Анткени алар айтыптыр, сен күйөөгө тийсең, айылга тийсең дагы, шаарга тийсең дагы мугалимдик кесип бардык жерде мындай доступный, иштей бересиң деген нерсе менен кызын өзү каалабаган кесипке тапшыртып коюшкан. Ошол нерсени дагы эгер билесиздерби, негизи адам өзү сүйгөн кесибинде канчалык миллиондогон маяна төлөнүп берилсе дагы көпкө кармалбайт.
же болсо көпкө кармалган күндө да эмоционалдык түгөнүүгө дуушар болот. Аябай бактысыз болот. Жумушка эптеп септеп эле барып келет. Акыры бул жумуштан мындай укмуш бир бийиктиктерди багындыра албайт, рахат ала албайт да. Мындайча айтканда ошол эмгегинин үзүрүн толук көрүп, даамын толук тата албай калат. Ошол себептен жумшак көнүмдөрдүн бири бул өзү сүйгөн, өзүн терең таанып, өзүн анализдеп жана өзүнө ылайыктуу кесипти тандоо дагы кирип кетет. Демек бул жагынан сиз балаңызды балаңызга кандай салым кошуп атасыз? Эгер бүтүрүүчү балдарыңыз бар болсо же негизи дагы бир катабыз 9-10, 11-ci класска келгенде ойлоно баштайбыз. Мага аябай күлкүм келди майдын аягында, июндун ортосунда сейиле же мен 11-ді бүтүп атам. Же болсо сейил менин балам 11-ді бүтүп атты эле, кайсы кесипке тапшырарын билбей атабыз деп ойлондой. Мына тандаш керек дегенде ойлонгондор да. Бул өтө өкүнүчтүү негизи биз балдарыбыз кичинекей чагынан эле байкап, баамдап, кандай күчтүү жактары бар деп кайсы кесипке даярдасам болот деп туруп анан тандап бергенибиз жакшы да. Ошондуктан да бул жагына абдан көңүл бурушуңуздарды каалайт элем. Анткени ал качан сүйгөн кесиби менен алектенгенде гана мындай толук бактылуу болот. Бактылуу болуунун бирден бир сферасы деп койсок болобу же бир себепкери бул өзүңдүн сүйүктүү кесиби менен эмгектенүү. Туура айтасыз, мен азыр ошо эстеп кеттим да, балам 5 жашында жанагы өзүн өзү өнүктүрүү деген ар кайсы эме бар го курстар. Анан ошого бирөөсүндө барсак, ошондо мындай деп айтты эле да, балаңыздын күчтүү жактарын, балаңыздын келечектеги кесибин азыркы оюнчуктарынан аныктасаңыз болот депчи. Анан кийин мен ушул нерсени аябай эсимде калып калыптыр. Өзүмдүн балам, башка балдар, айрыкча балдардын психологиясын изилдеп баштаган убакта ушул нерсени байкасам, чын эле ошол кенирей кезинен баштап эле балам кантип ойнойт, эмне менен ойнойт, ошолордун баягы наблюдать этип мынтип карап көрсөң, укмуш сонун бир маалыматтарды алат экенсиң да. Ошондуктан ошо ата энелер баланы ошо кенедей кезинен баштап байкоо салып, анын жана сиз айткандай күчтүү жактарын, балким ал чын эле адамдар менен аябай сонун тил табышат, балким ал так илимдерге күчтүү, балким ал өзү команда эмес, өзү жалгыз отуруп алып бир нерсени кылгып же бир нерсени оңдоп, кээ бир балдар бар, оюнчук алып келсең эле шак эле отвертканы алат дагы, чечип ичин ачып монтип көрүп разбирать этип, кыскасы ушул нерселерди дагы кичинекей кезинен баштап баланы өзүн тааныганга бул мындай аябай чоң жардам бермек да, эгер ата энелер ушул кеңешти колдонушса. Андан сырткары дагы бир бүгүнкү күндөгү маанилүү soft skills, жана жумшак көнүмдөрдүн бири бул балдарды чыгармачылыкка үйрөтө же болбосо чыгармачыл мышление деп коебуз го, творческое мышление же болбосо креативдүүлүккө үйрөтүү абдан маанилүү. Себеби бүгүнкү күндө бир чети технологиялар биздин жашообузду ушунчалык жеңилдетип укмуш сонун мүмкүнчүлүктөрдү берген менен, бирок бир четинен бизде ушул мышлениябызды же болбосо ойлонуубузду мындай чектеп да коюшу мүмкүн да, эгерде биз ата энелер ушул нерсеге көңүл бурбасак. Себеби балдар дайыма да экранда отуруп эле сүйлөө речин өнүктүрбөй калышат, өздөрү ойлонуу өнүктүрбөй калышы мүмкүн. Анан айрыкча бүгүнкү күндө эмне жасалма интеллект деп атабыз, эртеңки күнү биз роботтор менен кадимкидей мамиле түзүп жашаганга үйрөнүшүбүз керек, бул мындай реалдуу нерсе деп атабыз. Бүгүнкү күндө көп кесиптерди азыртан эле роботтор ээлеп калды. Анан ушундай шартта бул креативдүүлүктү же болбосо креативдүү ойлонду өнүктүрүү абдан маанилүү. Анткени робот заманында же болбосо роботизация заманында бул креативдүүлүк ошол роботтор менен атаандаштыкта жеңүүдө бул биринчи шарт да. Анткени адам заты биз алардын интеллект менен же болбосо алардын продуктивдүүлүгү, эффективдүүлүгү менен биз аларды жараша албайбыз машина менен. Бирок биз дагы ушул өзүбүздүн креативдүүлүгүбүз менен, чыгармачыл стандарттык эмес бир чечимдерди кабыл алганыбыз менен, ушундай бир сонун идеяларды жарата алганыбыз менен биз алардан айырмаланабыз. Биздин артыкчылыгыбыз келечекте
жалгыз ушул нерсе болуп калышы да мүмкүн да. Ошондуктан бүгүнкүндө бул биринчиси, экинчиси бүгүнкүндө конкуренция шартында атаандаштык ушунчалык күчтүү болуп турган шартта бүгүнкүндө акча баалуулук деле болбой калды. Кандайдыр бир материалдык нерселер баалуулук эмес, бүгүнкүндө биринчи кезекте идея абдан баалуулукка чыкты да. Эгерде сенин идеяң болсо, укмушсоң инвесторлар сени мындай колу менен көтөрүп алып сенин ошол идеяңа акча салганга даяр да. Ошондуктан бул дагы ошол креативдүүлүктү өнүктүрүү, эмне үчүн өнүктүрүү керек деген суроого жооп да. Эң сонун, ооба, биз адам баласы роботтордон айырмаланып чын эле чыгармачыл ой жүгүртүүбүз менен жеңип чыгат экенбиз да. Демек дагы бир балдарыбызга өтө керектүү soft skills'тин бири бул стресске туруктуу болуу. Анткени бул жашоо өзгөчө акыркы акыркы убактарда болуп көрбөгөндөй өзгөрүүлөр. Биз күтпөгөн кээде бир мындай сезим болот да, эртең эмне болуп кетерин билбейбиз. Анткени заман ушунчалык тез өзгөрүп атат. Бул заман дагы, анан жашообузда дагы ар кандай бир олуттуу өзгөрүүлөргө болгон реакция бул негизи стресс да. Жакшы нерсеге да стресс болобуз керек болсо, анан терс нерселерге да стресс болобуз. Стресстин эки түрү бар: жакшы стресс, жаман стресс деген. Бирок балдарыбыз ошол кандай гана стресс болбосун, ошол нерсени акырын мынтип колго алып, аны ресурс катары колдонуп кете алышын үйрөтсөк, албетте бул келечекке кескин өзгөрүүлөргө, жашоосундагы толгон токой сюрприздерге аябагандай сонун даярдоо болуп саналмак да. Канчалык деңгээлде бул, албетте биринчи кезекте биз өзүбүз канчалык стресске туруктуубуз, канчалык деңгээлде өзгөрүүлөрдү мындай башыбыздан оңой эле жеңил желпи өтүп кетебиз, же ошол стрессте башыбызды мыкчып үйдөгүлөрдүн баарын кырып жоюп болгон мүнөзүбүздү көрсөтүп жатып калабызбы, же ошол нерсени тескерисинче колго алып, аны ресурс катары колдонуп кете алабызбы. Мына ушул нерсеге да маани беришибиз керек. Биринчи кезекте өзүбүздү үйрөтүп, андан соң балдарыбызга да үйрөтсөк, стресске толгон заманда алар жөн гана бул жашоонун майда чүйдө нерсеси, бул эч нерсе эмес деген реакция менен чыгып кетишине ата эне катары жардам берсек дагы ашыкча болбойт. Бул өтө керектүү skills'тердин бири деп айтат элем. Ушу стресс демекчи, азыр көп адамдар дагы бир көп адамдар үчүн стресстин негизги булагы эмне? Бул ашыкча маалымат. Ооба. Биз ушунчалык мээбизде ушунчалык көп маалымат болгондуктан көп учурда мына ушул нерсеге стресс болобуз да. Себеби биздин мээбиздин мүмкүнчүлүктөрү чектелүү да. Бир убакта канча көлөмдөгү баягы маалыматты өзүнө батыра алат жана аларды иштете алат. Бул жагынан биздин мээбиздин мүмкүнчүлүгү чектелүү да. Бирок тилекке каршы бүгүнкү күндө маалымат барган сайын күнүгө эселеп көбөйүп атат да. Укмуш сонун, пайдалуусу да бар, пайдасыз да бар. Ал эми бүгүнкү күндө биздин балдарыбыз бизге караганда көбүрөөк технологияларды көбүрөөк колдонушат, бизге караганда жакшы билет, маалымат булактарын дагы укмуш издеп таба алышат. Кыскасы, ошол көлөмдүү ийгилик маалыматтын агымы алар үчүн дагы жеткиликтүү да. Анан ушул жерде бир абдан кооптуу нерсе бар да. Эгерде биз ошол укмуш ири көлөмдөгү маалыматтын агымы менен иштеше албасак, бул биринчиден ошол стресске алып келиши мүмкүн адамды. Экинчиден балдарды бир жаман адаттарга алып келиши мүмкүн, анткени алар баягы маалыматты туура иргегенди билишпейт да. Үчүнчүдөн бул кадимкидей эле биздин ар кандай ооруларга алып келиши мүмкүн да. Мисалы үчүн бизде мендир азыр эсиме түшүп кетти, пандемия убагында кошунам жумушунан бир видео көрсөткөн экен да, бир жаш кызчы. Кытайда дейт моундай трубтардын монтип эмеге салафан мешокторго салып койгон мондай шыгырган трубтар жатат. Ушинтип аякта элдер коронавирустан кырылып баштаптыр. Биз эмне болобуз? Аяк Кытай бул эле жерде да эмне болобуз, эмне болобуз? Кечээ мен ошол видеону көрүп алып давлением көтөрүлүп кечке жаттым дейт да. Анан бүгүн барып ошол видеонун калганын көрбөсөм дейт да.
Бул эми эң эле жөнөкөй медиа сабаттуулуктун баягы төмөндүгү да. Биз ошол маалыматты иргей албаганыбыз. Биринчиден ар бир маалымат бизге пайда алып келиш керек, бизди өнүктүрүшү керек, бизге кандайдыр бир керектүү маалыматты менен камсыз кылыш керек да. Анан бирок тилекке каршы, эгерде биз ушул нерсени маалымат менен туура иштеп, аны өзүбүзгө, жашообузга туура пайдалана албасак, жанагындай бир ушундай бир күркүмүштүү, албетте бул күркүмүштүү кесепет. А бирок элестетиңиз, эми адамдын давлениясы көтөрүлүп жатып калса, бул аябай эле олуттуу кесепет болуп атпайбы? Себеби ал давлениясынан айынан ар кандай, мисалы үчүн инсульт болуп калышы мүмкүн, адам майып болуп калышы мүмкүн, э? А бирок бизде күнүгө ушул нерселер байкалат да. Анан мындан тышкары ошол эле балдарды эгерде ала турган болсок, ошо ар кайсы булактардан укмуш бир маалыматтарды көрүп алышып, ошол жаман адаттарды өздөрүнүн жашоосунда баягы кайталап көрүшү мүмкүн, э? Мисалы же болсо ошол жаман адаттарга үйрөнүшү мүмкүн. Баягы убакыт бул биринчиси, экинчиси ошол эле убактысын терс бир нерселерге же болбосо текке жумшашы мүмкүн, ошол бир пайдасыз маалыматтарды карап отуруп. Кыскасы, бүгүнкү күндө маалымат, мурда мындай деген макал бар эле, эсиңиздеби Сейил? Экөөбүз тең журналист эмеспиз да, ким маалыматка ээ болсо ал дүйнөнү башкарат дегенчи. Ооба. Бүгүнкү күндө маалымат ар бир кишиде бар. Бүгүнкү күндө бул макал кичине өзгөрүүгө туш болду. Кимдин колунда туура маалымат болсо, ал дүйнөнү башкарат деген. Ал эми туура маалыматка биз кантип ээ болобуз, дагы ошол биздин балдарыбыздын медиа сабаттуулугуна көз каранды да. Демек маалыматты ылгаганды үйрөтүшүбүз керек экен да, э? Ошо колундагы телефондо ал телефонду алып да кое албайбыз. Бул телефон балдарыбыздын колу менен кошо жүргөн бир аспаптардын бири болуп калды. Бирок ошол аспапты өзүн өнүктүрүүгө жана ошол аспаптын ичиндеги, телефондун ичиндеги интернет булагындагы маалыматтарды өзүнө пайда алып келе турган маалыматтарга багыттаганды ылгаганды үйрөтүү дагы бул кадимки эле өтө керектүү жумшак көндүмдөрдүн бири. Баарын эле мисалы үчүн менде ата энедачы көп ата энелер ушинтип келишет да, мен балама ошол эме телефондон кантип арылсам, мен баламды такыр телефон бирге коем, же болбосо адистер чатында аябай көп маселе көтөрүлөт да, мектепке мындай как претензия сыяктуу, ушул телефон деген бале болду, салбайсыңарбы деп ушундай претензиялар аябай көп да. Анан бул жерде биз тыюу сала албайбыз, себеби азыркы күндө бул технология заманы, технологиясыз биз каалайбызбы каалабайбызбы биздин жашообуздун бир бөлүгү болуп кирди. Бул нерсе менен биз мындай туура жашаганды гана үйрөнүшүбүз керек да. Баягы аялы күйөөсү сыяктуу, баягы үй бүлө кургандан кийин эми болду каяка барат дегендей эле да, бул бир бөлүгү да. Анан болгону ошол технологияларга жетеленбей, алардын курмандыгына айланбастан, тескерисинче ошол технологияларды бизге иштегендей, биздин пайдабызга иштегендей кылып, биз балдарыбызга ушул нерсени үйрөтүшүбүз керек да. Себеби технологиялардын жашоосунда мындан дагы көбөйө берет, өнүгө берет, болгону баягы үйрөтүп коюшубуз керек да, ошону кантип туура пайдалуу колдонуш керек да. Демек биз телефон менен күрөшпөй башка нерсеге үйрөтүшүбүз керек экен да, э? Башкарууга, ошону туура пайдаланууга. Башкарууга, туура пайдаланууга, э? Ооба, чындыгында биздин балдарыбыз жашап аткан азыркы учур деп айтабызбы, заман аябай бир өзгөрмөлүү, э? Мисалы азыр мурункудай баягы улуу мундун отуруп алып, эх, баягы советтер союзундагы стабилдүүлүк качан келет деген нерсе мындай пайдасыз да. Азыр заман болуп көрбөгөндөй, керек болсо байкайсыңарбы, күндөрүбүз мурункудай эмес, бир башкача өтүп баратат. Эртең менен бат эле эртең турабыз, кантип кеч кирип кеткенин билбейбиз, кантип биринчи күн болуп, кантип дем алыш күн болуп кетти, мисалы кантип жай ортолоп калды. Мисалы мен түшүнбөй калдым да, тез эле мына июлдун ортосуна жетип калдым. Ошол сыяктуу эле заман аябагандай бир каякадыр бир шашып бараткандай да. Анан бул учурда демек балдарыбызга жаңы өзгөрүүлөргө
келечекке биз даярдап ошого мындай бышкан туруктуу болуш үчүн демек жумшак көндүмдөр мурда болуп көрбөгөндөй керек. Бул жагын ата эне сөзсүз түрдө менин балама керек болсо жумшак көндүмдөрдү изилдеп чыгып тизмелерин түзүп алып туруп менин баламда кайсынысы бар кайсынысы жок анализ кылып чыгууга чакырат элем да. Бул жерде светофор деген ыкманы бергим келип атат. Мисалы мен баламда кайсыл нерсени кызыл өң токтотушум керек, кайсыл жаман адаты менен күрөшүп, а кайсыл бул сары өң болсо кайсыл жакшы скилсин дагы инвестиция кылып өнүктүрүшүбүз керек. Сары өң, ал эми жашыл өң кайсыл жаңы скиллсти үйрөтүшүм керек деп туруп, светофор методун колдонуп, кадимкидей кагаз ручка алып туруп, ар бир балаңыздын атын жазып, анын тушуна болсо бул деп атап чыксаңар болот да. Мисалы мага да аябай кызык болуп калды. Азыр өзүм бул жерде баарлашып атып, 9-чу классты бүткөн азыр уулум бар. Анан ойлонуп калдым да, ага кайсыл скиллсти үйрөтүш керек деп, анан ушул медиа сабаттуулук жагына көңүл бурушум керек деп апа катары бир эме кылып атам да. Ушул жөнүндө экөөбүз отуруп алып сүйлөшүбүз керек экен. Андан кийин болсо тил табышуу жагы аныкы аябай беш экен, конфликт чечүүнү үйрөнүп келатат деп мына мисалы анализ кылсак болот да. Эмоциясын кудайга шүгүр башкара алат. Кээ бир жерден ооба өспүрүм болгондуктан гармондор ойноп башкара албай калган учурлары бар, бирок башкараларына көзүм жетип турат деген сыяктуу анализ кылып чыгыңыздар. Анан балдарыңарды терең таныгыла. Мисалы кайсы бир бала билим алууда, мисалы билим алуу стилин аныктап алуу дагы бул кадимкидей эле жумшак көндүмдөрдүн бирине кирет. Өзүн таанууга кирип кетет да. Менин балам билимди кандай кабыл алганда жеңил өздөштүрүп алат? Ага көбүрөөк мисалы өзүм кызымды ала турган болсок, мектепте окуп жүргөндө ага Чыңгыз Айтматовдун чыгармасын орус мектепте окуган, анан орус мектепте кайсыл чыгарманы эле азыр эстей албай атам, окуп айтып бересиңер деп литература сабагынан тапшырма берген. Анан менин кызым өзү окуганда эмес, укканда жакшы билимди өздөштүргөндүктөн тайэнеси экөөбүз кезектешип үнүбүздү чыгарып ошол чыгарманы баштан аяк окуп берген элек да. Мен негизи буга аябай чыдамым жетмек эмес, бирок тайнесин көрүп эми тайнеси ушинтип аткандан мен өз апасы андан бетир окуп беришим керек да деп туруп, анан жанына жаздыгынын башына отуруп алып, анан кадимкидей үнүмдү чыгарып окуп берген элем. Ошондуктан анан бул эмнеден улам мен өзүмдү ошондой кыймыл аракетке бардым. Анткени менин кызым кулагы менен укканда билимди жакшы өздөштүрөт. Ошол нерсени билгендиктен ошону кылдык. Ал эми кайсы бир балдар сөзсүз түрдө колу менен кармап жасап көргөндө жакшы өздөштүрөт, кайсы балдар болсо сөзсүз түрдө көзү менен көрүш керек дегендей, ошондуктан бул жагындагы балдарыңарды терең таанып, билим алуу стилине, психологиялык тибин аныктап, демек бул ушунусу менен билимди ушундай өздөштүрсө, бул тиби менен кайсыл кесипке ылайыктуу, балдарыбызды таанайлычы. Мен анткени бир шыктандырууга үйрөнө, балдарыбызды шыктандырууга үйрөнөлү деген тренингде балдарыңар эмнени жакшы кыла алат, мүнөзүндө кандай өзгөчөлүктөр бар, эмнеси менен сыймыктанасыңар, кандай күчтүү жактары бар десем, тилекке каршы көптөгөн ата энелер айтып бере албайт. Бир эле азаматсың, менин балам кыйын, анан боорукер, таза дегендей саналуу бир сапаттарын айтып эле анан токтоп калышат да. Бул эмнеден кабар берет? Биз өзүбүздү тааныбаганда эле балдарыбызды да тааныбайбыз. А балдарыбызды тааныбасак анда биз аларды кантип тарбиялаш керек экенин да билбейбиз да. Ошондуктан бул нерсени биринчи кезекте өзүңөр кыла албасаңар, анда балдарыңарды ушундай курстарга, окуу жайларга, мындай атайын тренингтерге, вебинарларга жибергиле, өзүн таануу, өзүн өнүктүрүү боюнча. Азыркы балдар бат өздөштүрөт, аябай жөндөмдүү келишет бул нерсеге. Демек болушунча изденгиле, soft skillsти балдарыма каяктан үйрөтсөм болот, кантип үйрөтсөм болот? Мен каалайт элем ушул жайкы эс алууда жөн эле боштук менен өткөрбөстөн ушул нерсени изилдеп көрүп туруп, анан максаттуу түрдө жок дегенде 3 айдын бир жумасын же бир 10 күнүн soft skillsти өздөштүрүүгө арнап койсоңуздар, ушул жаатына инвестиция кылып койсоңуздар эң сонун чечимдердин бири болмок да. Сонун кеңеш болду. Мен азыр могу чатка дагы бир сыйра көңүл буруп коеюн э. Сонун методика экен жанагы светофор дегендей, биздин анара тугарманыбыз.
Ооба, мага да абдан жакты. Мен дагы отуруп алып, өзүмдүн мээмди тегеретип, мындай список түзүп баштадым да. мен баламдын кайсы soft skills'тери күчтүү, кайсы жагын өнүктүрүш керек деп кадимкидей мен де анализ кыла баштадым. Урматтуу ата-энелер, колдонуңуздар бул методиканы, техниканы, балким жанагы эмеге барбоо, ар бир үйгө барсаң холодильникте ар кандай бир магниткалар, ар кай жактан келген бир нерсе илинип турат да. Ошондон көрө ар бир балаңызга ушул светофор деп анализ туруп, ошону холодильникке илип алыңыз дагы күнүгө иштешебиз. Рахмат сиздерге пайдалуу маалыматтар дейт. Сизге дагы рахмат, Анара, жылуу сөзүңүз үчүн. До 3 лет уже поздно деген китеп менен таанышсыздарбы? Бул китеп тууралуу оюңуздар кандай? Ооба, бул китеп убагында бир кандай десем бир бумду жараткан десек болот. Япониялык автордун кандай өзүнүн бир иликтөөлөрү анан бирок бул нерсени мындай түз маанисинде да кабылбаш керек. Бул жерде негизинен баягы баланын психикасы 3 жашка чейин негизги баягы костяк деп коебузбу э? Ошол 3 жашка чейин калыптанат, ошого чейин баягы балага керектүү нерселерди берип калыш керек деген идеяны айткысы келген. Бирок эми бул 3 жаштан кийин болду деп баягы колду шилтеп таштап уже кечиккенип турбайм деп таштап Эч качан коюу кеч эмес э? эмес да бул китеп. Кайсы кесипке шыкты экенин кантип билүүгө болот? Эгер де сиз жанагы биз башында айткандай кенедей кезинен баштап эле балаңызга байкоо жүргүзүп, балаңызды угуп жана орусча айтат го, не слушать, а слышать, услышать дегенче. Эгер де балаңызды биз чындап уга билсек, анын баскан турганынан, анын сүйлөө речинен, анын ойногонунан, анын башка адамдар менен болгон мамиле түзүүсүнөн, анын бош убактысын кантип өткөргөнүнөн, эмне менен кызыкканынан, керек болсо кантип эс алганынан дагы эгер де биз байкай турган болсок, жана Сейил айым айтпадыбы, балаңыздарды тааныңыздар деп. Эгер де сиз балаңызды чындап байкоо жүргүзүп, тааный турган болсоңуз, кайсы кесип болбосо дагы, кайсы чөйрө экенин, кайсы чөйрөдө ал өзүнүн жакшы табааларын сиз аныктап аласыз. Андан кийин анан кайсы кесип, ошонун ичинен кайсы кесипти тандаганы жеңилирээк болот да деп ойлойм да. Мен Чолпон айым менин кичүү эркек баламды кичинекей кезинде алыс биз жер үйдө чакан айылда жашагандыктан ал биз чектеп койчубуз, бул баланчанын үйүнөн ашпайсың, бул жерде дөңдөн ашпайсың депчи. Анан ошол тегеректе ойноп жүрүп, анан курсагы ачканда баягы үйгө баргандан эринип, анан ошол тегеректе кошуналарыкына барчу экен да. Анан барып тыкылдатып, ушу кошуналар айтып берип калат да, азыр чоңоюп 9-ду бүттү да. Сенин балаң аябай кыйын депчи. Бир кошунага барат дагы, Марат байке, мага деген нанга варенье сүйкөп, сливочный май сүйкөп, анан варенье сүйкөп берип коесузбу депчи. Эмне сурайт да? Анан бир да алып келип берсе дагы бир да берип коесуз, байке жем дагы ачка деп. Баягы үйдө тамак жоктугунан да, баягы үйгө келгенден убакыт келип эринет да. эринет ойнобой калат дегендей. Бирок ошентип баягы байкелердин тилин таап, нанды сүйкөтүп жегенге коммуникация ошол нерсеге жөндөмдүү экенин азыр айтып атсаңыз эстеп атам да. Анан дагы бир кошунаныкына барып туруп, мен сиздин гүлдөрүңүздү сугарып берейин. Ал кезде биздин айылда суу тартышыраак болуп, анан сиз мага ар бир көчөткө гүлгө канча төлөп бере аласыз деп келишим түзүп, анан гүлүн сугарып берген эле да. Чындыгында мунун бардыгы, мен азыр баламды 9-ду бүткөндөн кийин биз ойлоп атабыз кайка тапшыруу керек деген, анан бул түз эфир өзүмө да пайдалуу болуп атат. Баламдын кичинекей чагында эмне кылчу эле, жана сиз айткан нерседен уламчы. Азыр мен примерно бир кесипти мээлеп атам да, аны менен дагы сүйлөшөбүз дегендей. Бул жака сонун суроолор келиптир. Биздин баягы эфирдин аягында сюрпризибиз бар деп өттүк элек. Ошого өзү эле алып келиптир. Мен кыздарымды өзүн өнүктүрүү курсуна бермекмин дейт. Анан эжекелер, кеңештериңерге рахмат. Өзүн өнүктүрүү балдар үчүн курстар сиздерде барбы деген суроо келиптир да. Анан кандай жакшы кабарыбыз бар? Чолпон Сонун айым бизде сонун маалыматыбыз бар. Эгерде биздин туруктуу көрөрмандарыбыз бар болсо, силер билесиздер, биз жаз айларынан баштап жана жазгы жарыялануу деген укмуш сонун бир эксперименталдык акция баштаганбыз.
95 сомдук тренингдерди сунуштаганбыз, 1000 сомдон өйдө курстарды сунуштаганбыз. Бул негизи Ахак эжинин эле эмес, Кыргызстандын тарыхында болуш керек. 95 сом менен жок точно. Биз бул акция менен ушул жөнөкөй калктын катмарын болушунча мындай ахбат кылып ушул калкты жөнөкөй калкка ушул билимдерди ушул жумшак көндүмдөрдү бергибиз келген. Мына ошол акциябыз бүгүнкү күндө жыйынтыкталып жатат. Бул акция онлайн академия, так ушул өспүрүмдөргө арналган онлайн академия менен жыйынтыкталат. Бул эмне болгон академия? Бул 10 күндүк окутуу, так ушул жалаң өспүрүмдөргө арналган жумшак көндүмдөрдү окутуу. Башка айтканда күнүгө балдарыңыздар бирден тренинг алышат 10 күн бою. Ар бир темасы ушул жумшак көндүмдөргө арналган. Ушул буга чейин биз айтып өткөн ошол эле кесип тандоо, өзүңдү туура таанып кесип тандоо, ошол эле стресске, стресс ресурска айландыруу, конфликттерди чечүү, эмоцияны башкаруу, медиа сабаттуулукка үйрөтүү, өзүңдүн жеке продуктивдүүлүк же болбосо майнаттуулугуңду кантип көтөрсөң болот деген сыяктуу ушундай 10 тема. Күнүгө балдар бирден тема өтүшөт да. Анан эми бул 10 күндүк курстун басы жанагы мен айткандай Кыргызстандын тарыхында жок баада ушул акциянын жабылышы катары сунушталып жатабыз. Бул онлайн академияга жазылуу бир айдан бери жүрүп жатат. Акыркы эле бир соңку бир нече эле күн калды, мен жаңылышпасам. Бир 5-6 күн калды бул академияга жазылуу, катталуу жабылат. Ошондуктан эгерде азыр ошол суроо берген атендер, сиздер каласыңыздар, сиздерге дагы бир аз убактыңыздар бар бул академияга жазылганга. Академияда дагы сонун нерсе, флекс программасына даярдануу жөнүндө дагы он тренингден сырткары кошумча флексти бүтүрүүчүсүнөн кошумча тренинг да берилет. Демек бул дагы сонун мүмкүнчүлүк. Мындай баада болбойт. Бул акыркы жолу ушундай баада сунуш кылып атабыз. Демек ушул мүмкүнчүлүктү колдонуп калыңыздар. Каныкей ооба, биз телеграмда барбыз. АХКГ деп жазсаңар чыгат. Бул жакка дагы сиздерге шилтемесин салып коюшат. Жөнөтүштү, шилтемеге кириңиз ушул жерден дароо. Шилтеме сизде иштеп атабы. Телеграм группага чакырык кетти. Ошол жакка кирсеңиз толук маалымат берилет. Тилекке каршыбы же бактыга жарашабы билбейм, бирок учурда өспүрүм курактагы өткөл курак жашарып кетти, андыктан академияга жазыла турган балдардын жашы канчада болуш керек дейт. Негизи азыр 9 жаштан өйдө өспүрүм куракка киргизип жүрүшөт. Соңку ошол жана Бириккен Улуттар Уюмунун стандарты боюнча. Бирок биздин практикада бардык эле 9 жашар балдар баягы өспүрүмдүк өткөн мезгилге ошол куракка өтпөгөн да болушу мүмкүн. Ошол нерселерди башталышы да мүмкүн да. Бул баланын баягы ар бир адам индивидуалдуу да, баланын өзүнүн жеке өнүгүүсүнө жараша карап көрсөңүз болот да. Кээ бир балдар үчүн 9 жаштагы балдар бул билимдерди жашынакай улуу эле түшүнүп алып кете алат. Ал эми айрым балдар үчүн бир аз кыйыныраак болушу мүмкүн. Алардын баягы мышлениясы дагы эле мындай бир аз бала бойдон да өспүрүм куракка өтө элек болот да. Ошондуктан өзүңүз балаңыздын баягы карап көрүңүз да индивидуалдуу бир өзгөчөлүктөрүн. Анан мен жана кечирим сурайм, мен азыр чыгышым керек болуп атат, башка жолугушууга. Мен сизди калтырайын, сиз толук маалымат берип көрүүчүлөргө анан коштошосуз. Сонун маалыматтарыңыз үчүн жолугушканча рахмат. Онлайн академияда жолугушканча ал академиядагы 5 сабагын мен өтүп берем, 5 сабагын Чолпон айым өтүп берет. Ошондуктан балдарыңыздарды каттатыңыздар тез арада. Мындай мүмкүнчүлүк экинчи болбойт. Анда эмесе түнүңүздөр бейпил болсун, кайрадан көрүшкөнчө. Рахмат. Урматтуу атаандар, биз сиздер менен дагы бир нече суроолорго кайрыла кетейин мен. Жана флекс программасы боюнча сиздер уксаңыздар керек, балким айрымдар укпаган болушу мүмкүн. Бул эмне болгон программа? Бул флекс, бул Америкага барып бир жыл акысыз окуп келүү мүмкүнчүлүгүн берген программа да. Бул программада дагы
негизгиси ошол жана жумшак көндүмдөргө басым жасалат да. Баланын көбүнчө билимине эмес, анын лидердик сапаттарына, ушул жумшак көндүмдөрүнө басым жасалат. Ошол тандоо, собеседование, интервьюда так ушул нерселер боюнча тандап алышат да балдарды. Бир нече этап менен экзамен беришет, сынактан өтүшөт дагы, анан ушул өткөн балдарды Америкага барып бир үй бүлө бөлүп беришет, ошол үй бүлөдө жашап, ошол Американын мектебинде бир жыл окуп келишет, тирүү тил үйрөнүшөт, агандай маданияттарды ушул алмашышат бири бири менен. Ушундай сонун программа. Ушул программанын бүтүрүүчүсү атайын ушул өспүрүмдөргө биздин онлайн академиянын катышуучуларына мастер-класс өтөт. Бул программага кантип өтсө болот, кантип даярданыш керек, эмнеге көңүл буруш керек деген сыяктуу негизги суроолорго жооп берет. Негизи мен көп эле көрүп жүрөм ушул флекс программасына даярдоо ушул боюнча бир маалыматтарды бере турган атайын вебинарлар бар. Кадимкидей акы төлөп барып атайындер ошого жазылып ошол маалыматтарды угушат да. Сиздер болсо бул ошол онлайн академиянын алкагында бул мастер-класс акысыз өткөрүлөт. Качан башталат каныкей? Онлайн академия 25 июлда кудай болсо старт алат. Кийинки сиздерден көп жакшы маалыматтарды ар дайым алып жүрөм. Рахмат сизге. Бардык эле суроолорго жооп бердик окшойт менимче. Кайсы кесипке шыкты экен кантип билүүгө болот? Биз жооп бердик. Ага, Айгүл сиз комментарий калтырган экенсиз, бирок мектепте азыр деле система ошол бойдон калганын өкүлтүрөт. Туура айтасыз, азыр тилекке каршы бизде жапырт ушул жумшак көндүмдөргө көңүл буруу мамлекеттик деңгээлде билим берүү системасына бул нерсе азыр кире элек. Мына ошон үчүн дагы бул туурасында ата энелер ойлонуш керек да. Тилекке каршы бул азыр ата энелердин жоопкерчилигинде. Эгерде биз билим берүү системасын карап отура берсек, бизде мектепте мындай билимдер берилбейт деп, бул бизди мындай жоопкерчилигибизден мындай куткарбайт да. Себеби биздин балабыз каалайбызбы каалабайбызбы эртең чоң жашоого аттанат. Анан ошол чоң жашоого аттанганда алар таптакыр жаңы замандагы чоң жашоого аттанат. Өзүңүздөр көрүп атасыздар э, күнүгө заман өзгөрүп турат. Анан ошол чоң жашоодо балабыз өзүн кандай сезет, канчалык деңгээлде комфорттуу сезет, канчалык деңгээлде ийгиликке жете алат, канчалык деңгээлде бактылуу сезе алат өзүн. Бул жеке биздин жоопкерчилигибиз. Ошондуктан пока биздин билим берүү системабыз, биздин мамлекеттик деңгээлде ушул жумшак көндүмдөргө көңүл буруп баштаганчакты бул биз менен сиздердин милдетибиз болуп калып атат да. Өнүккөн өлкөлөрдө мисалы үчүн жана сейил айым айтканда бул тиги бала бакчадан эле башталат да. Ошол эле конфликттерди чечүү, стресске туруктуу, эмоцияны башкаруу деген сыяктуу. Бизде болсо азыр дагы жакшы, жок дегенде ушундай кыргыз тилинде, өзүбүздүн эне тилибизде, жалпак тилде ушундай курстар пайда болуп баштаганы дагы, муну өзү дагы сонун. Ошондуктан мындай мүмкүнчүлүктөрдү колдон чыгарбаш керек. Дагы кайсы эгерде комментарий тилекке бул сөздөрдү окудук, бул суроолорго кайрылдым. Өзүңдү таануу боюнча айтып берсеңиздер. Бул ушул өзүңдү таануу боюнча онлайн академияда бир сабак мына так ушул темага арналган. Урматтуу кымбат айым, балаңыз менен чогуу дагы катышып көрсөңүз өзүңүз үчүн дагы абдан сонун көп бир ачылыштарды, сонун маалыматтарды ала аласыз. Сабактар телеграмда өтөсүздөрбү же ютубтабы? Алгач группа телеграмга чогулат. Азыр ал группа бар, телеграмда каттоо жүрүп жатат. Ошол телеграмга сиз кошуласыз дагы, анан сиздерге жабык шилтеме аркылуу так эле бүгүнкүдөй форматта сабактар өтүлөт. Достор, бүгүн мен сиздердин баардыгыңыздардын эле сурооңуздарды жооп бердим окшойт, эч ким тарыныткан жокмун деп үмүттөнөм. Эки балага бир телефондон кошулсак болобу? Ошондо
95 сом төлөп жүргүзөбүзбү же 2 адамгабы? Жок, каныкей, 95 сом бул бир жазгы жаңылуудагы бир күндүк бир сааттык тренингдерди айттым. Курстун баасы кандай шартта кантип жазыласыздар, кантип төлөм жүргүзөсүздөр? Бул маселени силер биздин сатуу менеджер менен кенен кесири талкуулансаңыз болот. Телефонубузду бул өйдө жакта силерге WhatsApp номери берилди. Ошол номерге телефонубузду калтырсаңыз, биздин сатуу менеджерибиз өзүңүз менен байланышып, бардык жол-жоолорун түшүндүрүп берет. Бул үчүн азыр эфирдин убактысын коротпой эле коелу. Туура көрсөңүз, ал техникалык маселелерди шашпай чече аласыздар да. Эгер де эми бүгүнкү эфирди жыйынтыктаганга убакыт келди го дейм менимче. Эми силерге бүгүн биз ушул жумшак көндүмдөр жана алардын эмне үчүн биздин балдарыбызга эле эмес, биздин өзүбүзгө дагы эмне үчүн бул жумшак көндүмдөрдү өнүктүрүү керек деген темага токтолуп жана кенен түшүндүрүп бергенге аракет кылдык. Эмне үчүн акыркы жыйынтыктоочу сөзүн катары бир нерсени айткым келет да, урматтуу ата-энелер. Ушул балдардын жумшак көндүмдөрүн өнүктүрүүгө биздин бүгүнкү салган инвестициябыз, биздин убактыбыз алардын келечектеги баягы ийгилигин аныктайт да. Башкача айтканда, сиз ушул нерсеге канчалык көбүрөөк инвестиция салсаңыз, демек балаңыздын келечектеги ийгилиги баягы таразанын ташы сыяктуу да, ошончолук жогору болот да. Эгер сиздер азыр өзүңүздөр деле өзүңүздөрдүн айланаңыздар дагы, балким туугандарыңыздар, балким кошуна, балким тең тууш, балким кесиптештер, кыскасы сиздин айланаңыздагы адамдарды азыр баягы ойлоп эстеп көрсөңүздөр, э? Мисалы үчүн эмоциясын башкара албаган адамдар барбы сиздин айланаңызда? Же болбосо конфликтти туура чече албаган кесиптештериңиз, же болбосо туугандарыңыз бардыр. Балким кандайдыр бир проблемага стресске туш келип калса, ошондон бир туура чечим кабыл албай чайналгандар болушу мүмкүн, э? Же болбосо дайыма эле стресске калып, кенедей бир окуя болсо дагы ошол адамды стресске алып келген. Же болбосо ошол стрессин башкара албай кандайдыр бир ооруларга туш келген, э? Кээде мисалы үчүн менин терегимде ушундай адамдар бар. Тез-тез эле оору берген. Качан болсо бир пакет кылып дары ичип жүргөнүн көрөм, дайыма эле ооруп атам деген сөз тугам, дайыма эле ооруканалап жүргөнүн көрөм. Да, бул дагы ошол стрессти башкара албагандыктан, эмоцияны башкара албагандыктан ушул кесепетти ушундай бир ооруларга дагы алып келиши мүмкүн да. Анан ошордун баардыгын карап, азыр ушул сиздердин айланаңыздар дагы ушундай адамдарды азыр элестеттиңиздерби? Көрө алдыңыздарбы мындай реалдуу жашоодо ушул жумшак көндүмдөрү өнүкпөгөн адамдардын картинасын? Көрө алдыңыздарбы? Же мен мындай бир ойдон чыгарылган эле бир мындай образдар жөнүндө айтып жатам да, ушул нерсени сиздерден сурагым келип атат да. Чатка ой бөлүшсөңүздөр, сиздин айланаңыздарда ушул жумшак көндүмдөрү өнүкпөгөн адамдар барбы реалдуу жашооңузда? Жана алар да кандай жашап жатышат? Канчалык деңгээлде ийгиликтүү, канчалык деңгээлде бактылуу мисалы үчүнчү? Анан эгер де ошол эле учурда элестетип көрсөңүздөр, эгер де ал адамдар убагында ошол өздөрү жумшак көндүмдөрүн өнүктүрүп алганда алса, ошол эмоциясын туура башкарса, конфликтти туура чечкенди үйрөнсө, стрессти ресурска айлантканды үйрөнсө, эмоциясын башкарып, ушул сыяктуу жумшак көндүмдөрүн өнүктүрүп алганда бүгүнкү күндө алардын жашоосу кандай болот эле деген темада ой жүгүртүп көрсөңүздөр. Чоң рахмат. Мына ушул багытта сиздерге кандайдыр бир мындай ойлонууга жем таштадык деп ойлойм сиздерге. Бүгүнкү убактыңыздарды бөлүп, ушул балдарыңыздардын эртеңки келечегине кайдыгер карабай, кеч болсо дагы ушул биздин көңүл бөлүп
эфирге катышып бергениңиздерге чоң рахмат. Онлайн академия боюнча суроолорду биздин менеджерге жазыңыздар. Калган маалыматыңыздарга, калган сурооңуздарга жооп ала аласыздар. Анда эмесе ушул менен эстер менен коштошом. Кийинки семинарда, тренингтерде, онлайн академияда сиздер менен көрүшкөнчө деп айтмакчымын. Ага, акыркы суроого токтолуп кетейинчи, убактыбыз бүтүп калыптыр. Бирок мисалы көп жашоосунан наалып эле жүргөн адамдар бар, айлананы жамандагандан башканы билбейт. Ошолор жөнүндө туура айтасыз, ханыкей, мына так бул жерде дагы ошол бир катар жумшак көндүмдөрдүн жетишсиздиги же болбосо өнүккөндүгү деп айтсак дагы болот. Чоң рахмат активдүү катышып бергениңиздерге. Бейпил түн каалайм. Ишиңиздер ийгиликтүү болсун. Балдарыңыздар дайыма балдарыңыздардын ийгилигине гана көңүл жүрө бериңиздер. Менин өзүмө ишеним күчөдү. Качан кантип колдонуу керек? Кантип стрессти жоюу керек? Кантип кайсыл жерде кандай сүйлөө керек? Кесипти тандоо азыр мага абдан кыйын болуп жаткан. Келечектеги жаш муундардын өсүүсүнө жана алардын максат коюусуна чоң таасирин тийгизет. Сапат ойгондо мурда өзүмдүн оюмду ачык айта албасам, азыр ачык, жеткиликтүү айта алам. Жана мага баардан эң жаккандыгы бул бизге жиберилген тесттер болду. Бул Z академиядагы бардык тренерлер аябай супер мега сонун экен.